Ассалому алейкум, менин мусулман бир туугандарым! Ыйык Рамазан айы менен куттуктаймын. Аллах бүт күнөөбүздү кечирсин, баарыбызга жакшылык берсин, ата энелерибизге ден соолук берсин. Ассалому алейкум. Ассаламу алейкум, урматтуу мусулман бир туугандар! Баарыңыздарды ыйык Рамазан айы менен чын жүрөктөн куттуктайм. Ушул айда баарыбыздын күнөөлөрүбүз кечирилип, туткан орозобуз кабыл болсун. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Ассаламу алейкум, урматтуу мусулман бир туугандар! Баардыгыңыздарды кирип келген Рамазан айы менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Ассаламу алейкум, бир туугандар! Кармаган орозоңуздарды Алла Таалам өзү кабыл кылсын. Баардыгыңыздарга Рамазан айында бекем сабырдуулук, кармаган орозоңуздарды Кудай Таалам өзү кабыл кылган болсун. Баардыгыңыздарга эки дүйнөнүн бактылуулугун каалайбыз. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Эгерде сиз дагы мусулман бир туугандарыңызды Рамазан айы менен куттуктагыңыз келсе, мобилдик телефонуңуз аркылуу WhatsApp менен Аян телеканалына жөнөт.